Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Үч Бай айылындабыз. Үч Байдан, достор, алдыңыздарда келе жаткан ак боз аттын толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ат тууралуу Элбек анда толугураак маалыматын берет, сиздер менен чогуу көрөбүз. Элбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, досум? Шүгүр, шүгүр. Иштер? Элдиңби? Иштер жакшыбы? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Аттын бир күчтүүсү чыгат окшойт, а? Аттын бир маалыматын берчи, Элбек, өзүң бир жакшы кылып. Аттын маалыматын берсек, ушу ат Жаш тууралуу айта бер, а? Жашы боюнча айтсак, мына ушу жаз келди, мына ушу 9да. 9 жаш, а? 9 жаш. Ыраса бир күчкө толгон мезгил экен да. Күчкө толгон маалы келди аттын. Кечке чаба турган мезгили келди. Кечке чаап, чарчабай турган ат. Мухаммед, ушунда токтотчу, укам. Аттын бир мүчөлөрү келишкен ат окшойт, жаныбар. Мүчөлөрүн тарт, казыктарын тарт. Өзүң бир айт эми, улагы кандай эле бул аттын деми? Бул аттын улагы бизге дагы Бишкектен келген. Бишкектен келген, а? Биз быйыл бир кыш чаптык. Бунун основной 5-5те. 5-5ке. 5-5тин жекеме жекте. Жекеме жекеде туруп берет деген, а? Жекеме жекке чабылды быйыл. Ошондо бизде алиги айыл өкмөттөр аралык 5-5те чабылган аттар да ушулар, а? Айыл өкмөт райондун атынан Ошко чейин барып, жекеме жекте чабылды. Жакшы, жакшы. Аттын ден соолугу жакшыбы, Элбек? Ден соолугу, кудай буюрса, жакшы. Териде турат болуп ден соолугу. Бою канча чыгып калат, бою? Бою 1.60ка таталап калат. 1.60ка жакын чыгып калат, а? Бирок жоон нерсе экен. Мухаммед, түз бастырып чыкам, алды карап. Мындай түз бастырып, чатаяктар бир. Аттын буту колунун жоондугун көрдүңүздөрбү? Чындыгында орто турабы, Элбек, жатабы? Аттын ортосу жакшы. Биз дагы алган адамдардан. Бери кайтар, Мухаммед, а? Бишкекте аэропорт улакта. Буроолоруң көрсөтө берчи, айта бер, айта бер. Марелеринен көрүп алганбыз видеолорун, тай 100 долларга. Маралары барбы көптөгөн, а? Видеолорун көрүп, анан алганбыз биз дагы. Ошондо аламан улакка дагы чабылган экен да. Аламандан чабылган ат экен. Биринчи лигада көк жалда оюн көрсөткөн экен биринчи бул ат. Видеолорун көрүп алганбыз биз. Жакшы, жакшы. Характери жакшыбы? Характери Мүнөзү? жакшы. Ушу Ноокаттын районунда менмин деген жекеме жекчи ат болсо, салып көрсөтүп алып бере берем. Сууту келген, а? Бир кое берсе болобу, Элбек? Жүгүрүшүн бир көрсө. Болот. Мухаммед, бир айдачы, мына ушундай бурчка бер. Кетти, мына. Мына, достор. Аттын жүгүрүшү. Камчынын кереги жок экен да, Элбек, буга, а? Камчынын кереги жок, ушул улакты алсак, казанга барып сайып берет. Казанга барып үйрөтүлгөн баардыгы. Үйрөтүлгөн казанга. Казыктары тиктияк казан. Өтө жакшы, өзүбүз такалайбыз. Мынакей, достор, кашкабаган көкүрөктүн мүчөлөрү тик туяктар экен, а? Элбек, бул эми атактуу ат экен эле. Бул жакшы акчага келсе керек убагында. А бизге дагы жакшы атка келген. Жакшы акчага. Жакшы ат. Бааны кандай коюп бересиң эми? Бир келиштирип, Бааны? эли сурай турган кылып. Коюп берем бааны. Ушу 2200 доллар. 2200 доллар, а? 2200 доллар. 2200 доллар кеми бар, достор. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор, мынакей. Элбек, анда соодаңы берсин. Рахмат. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Ат алам деген адам келип, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, мынакей. Мындай улагы таамай аттар мына ушундай мезгилде, достор, арзан баада чыгып калат. Көрүңүздөр, келип жеринен Пул аттын керек көрүңүздөр. болсо, бул ат сатыла турган ат эмес. Бирок сатыла турган эмес деген, а? Жаз келип, кичине стройка кыла турган элек. Акча керек болуп, сатып алып койдук. Жакшы, жакшы. Соодаңы берсин, досум. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман туруңуздар. Ат тууралуу менен дагы сурасаңыздар, айтып берет экенмин анда кеңири.